Достор, мына гладиаторлорду уруштурган жер ушул, чажак короз кылыпчы. Биз жактагылар дакан багып, короздорду уруштургандай эле, бул жерде адамдарды багып, кулдардычы ушул жерде уруштурган. Жеңилген өлгөн, жеңген калган дегендейчи. Те ал жерде король карап отурган, бул жерде эл футбол же театр көргөндөй кылып даярдап койгон. Мында лестницасы бар. Биз түшүп келатканда түшүп барып, алдынчыраак, алдыңкы саптар кымбатыраак болот дегендей. Мынтип эми ошол убакытта мына жерди карагыла, канчалаган адамдар ушул жерде өлүп кетишкен. Жөн эле бир адамдын, эки адамдын же болбосо ушундай түшүнүксүз адамдардын ырахатын тартуулаш үчүн мына чукурдун ичинен решетканын аркасынан адамдарды чыгара берген, чыккан өлмө. Азыр бизде дагы короз уруштуруп аткандар ушу гладиатор уруштуруп, ушинтип өтүп кеткен. Муну уюштургандар баардыгы өлүп кетишти да, тозокто күйүп атат. Ошол сыяктуу эле күйөт да.